Достор, жалпыңыздарга ассалам алейкум, айтыңыздар маарек болсун келе жаткан. Бүгүн сиздерге Анар 19 дарегинде жайгашкан Анар микрорайонундагы ушул Кытай дом деп коебуз. Беш кабаттуу бышкан кирпичтен курулган үйдүн төртүнчү этажынан сквозной планировкада үч бөлмөлүү сонун батир буюрса сатууга чыкты. Баасы 77 000 долларга бааланып жатат, дагы кичине сүйлөшүү жолдору буюрса, иншалла, болот. Сквозной планировкада техпаспорту бар, ипотекага деле алуу жолдору каралган, достор. Мына ушундай үч дом экен. Бул тарапта эки домдун ортосунда сонун очокканасы бар, кухнясы дагы бар, маарек өткөзсөңүздөр болот. Бул жакта жаш балдар ойночу аянтчасы, эки тарапта ушундай сонун жашылдандыруу зонасы, багы бар экен. Унаа токтотуучу жайлары өтө кеңири. Ориентирде, туугандар, Миллион Маркет. Анардагы Миллион Маркетке жетпей эле сол тарапка кирсеңиздер, мына ушул Голден Хаустун үйүнү көрөсүздөр. Ушул үйдөн бир аз өткөндө эле бет маңдайыңыздарда мына ушул тосулган короодо үч окшош үйдү көрсөңүздөр болот. Сатылуучу үч бөлмөлүү үйүбүз, туугандар, мына ушул блокто төртүнчү этажда жайгашкан. Достор, бисмилля деп кирип келе турган болсок, үч бөлмө сквозной планировкада сонун ушундай батир экен. Эшиктен кирип келгенде узун ушундай прихожкасы, бул жакта ажатканасы жайгашкан. Өзүнүн ушундай отоплениясы да бар экен ичинде, карасаңыздар болот. Үч бөлмө сквозной планировкада, бул жакта кухнясы жайгашкан, прихожкадан келгенде оң жакта. Кухнясынын өзүнүн сонун балкону бар экен. Газ, отопление баардыгы центральный, вытяжкасы коюлган, суулар өтө мыкты деңгээлде чыгат, техпаспорту бар, 63 метр квадратты түзөт, достор. Бул тарапта ушундай сонун балкону бар, күнгөй тарапты карап турат, достор. Анар 19 дарегинде жайгашкан, Миллиондун жанынан эле биз Голден Хаустун үйүнө кирип келсеңиздер, ошол тарапта жайгашкан. Бул жака кирип келе турган болсок, бул жакта мындай детский комнатасы бар экен. Эртең менен бул жактан сонун болуп күн тиет. Бул жакта конок тосуучу бөлмөсү жайгашкан, эки айнеги бар. Эки айнектен, туугандар, пластиктен, баардыгы ушул күнгөй тарапты карап турат. Үйүбүздүн техпаспорту бар, ипотекага деле алсаңыздар болот. Баасы 77 000 долларга буюрса бааланды. Бул жакта спальная комната, чакан эки комнатасы бар экен, 63 метр квадратты түзөт. Эртең менен бул жака сонун болуп күн тиет экен, достор. Эң жакшы жери раздельный санузел бул жакта. Бул жакта дагы ваннасы жайгашкан, Аристонун баардыгы өтө мыкты деңгээлде иштейт буюрса. Ушундай, туугандар, үч бөлмө, 63 метр квадратты түзөт. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин экранга сонун кылып жазып койдум, ошол номерге чалып, буюрса, ушул батирди алсаңыздар болот. Баасы 77 000 доллар, дагы кичине сүйлөшүү жолдору буюрса болот.